Айрым аймактарга киргизилген өзгөчө абал режими жоюлуп, коменданттык саат жокко чыгарылды. Бирок өзгөчө кырдаал режими уланууда. Санитардык карантиндик посттору эпидемиологиялык кырдаал турукташканга чейин иштейт. Бир аймактан экинчисине кирүүгө чектөөлөр күчүндө. Көзөмөл күчөтүлдү. Өлкөдөгү өзгөчө кырдаал режими кандай тартипте уланары күн мурун республикалык штабтын отурумунда айтылган. Өзүңүздөр билесиздер, 22 марттан бери ушу өзгөчө абал кирбеген аймактардын баарлыгында өзгөчө кырдаал режими иштеп атат. Мына ошол өзгөчө кырдаал кирген чечим баардык республикада иштейт. Мындан тышкары өзгөчө ушул эпидемиологик кырдаал курч болуп турган эки чоң шаарыбызда Бишкек жана Ош шаарында Татбаш районунда Чаткал районунун Канышкыя айыл аймагында карантинди киргизүү чечими кабыл алынды. Коомдук транспорттор тууралуу айта турган болсок, бүгүндөн баштап каттай башташы керек болгон троллейбустар менен автобустардын иштешине жол берилген жок. COVID-19 вирусун жуктуруунун жаңы тобокелдиктеринин келип чыгышына байланыштуу бардык санитардык талаптар жана социалдык аралыкты сактоо принциби күчтүү көзөмөлгө алынды. Бирок бүгүн дарыгерлерибиздин ою боюнча ооруну жайылтуу тобокелчилиги абдан көп болуп атат коомдук транспортто. Бул троллейбустар, автобустар, анан кичи автобустар, микроавтобус дегендер. Булардын баарын тең азыр кое туралы дедик. Мына 1-майдан баштап биз таксилерге жана башка ташуучу машиналарга уруксат бергенбиз. Коомдук транспорт азыр иштебейт. Карантин киргизилген аймактарда санитардык карантиндик посттор өз ишин алып барат. Комендатура берген өткөрмө кагаздардын мөөнөтү бүттү. Буга ылайык ушул убакка чейин комендатура тарабынан берилген уруксат кагаздар жараксыз. Ошол себептен ишин баштаган объектилердин жетекчилери кызматкерлерин жумушка ташуу жана жеткирүү боюнча транспорт менен камсыздашы керек. Эч кандай себеби жок, жеке унаа менен жолдо жүрүүгө болбойт. Ушул жана башка эрежелер тууралуу биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Буронов айтып берди. Ал эми карантин киргизилген жерлерде, жалпы эле Кыргызстандын аймагында биз мамлекеттик кызматкерлерди мурункудай эле режимде иштетмекчибиз. Көпчүлүк бүгүнкү күндөгү өтө керек болбогон адистердин баардыгын үйүндө отуруп иштөөгө, же болбосо жанагы дистанттык түрдө үйдөн өзүнүн ишин аткарууга дагы эле сунуштап жатабыз. Ошондой эле башка тармактарга дагы ал жеке бизнестегилерге баягы жеке жактарга, компанияларга, мынау ишкерлерге бүт бардыгына биз ушундай сунушту киргизмекчибиз. Мына бүгүнтөн тарта Бишкек, Ош шаарлары, Нарын облусунун Атбашы району жана Жалал Абад облусунун Чаткал районунун Канышкыя айыл аймагында карантин киргизилди. Башка аймактардын баарында өзгөчө кырдаал режими күчүндө. Мындай жарандар бардык санитардык карантиндик талаптарды аткарышы керек. Биздин койгон талаптар ушунчалык эле эң жөнөкөй. Аны баарыбыздын колубуздан келет аткарганга. Биздин жарандар туура түшүнсө, туура эмес информацияны ташташпаса, соц сетке, анткени аларды көрүп алып элдер ушундай эле вирус турбайт деп көчөдө азырда сиз айткандай жүрүшүп атат. Эми бир жагынан биздин интернетте да жүрөт, маска көчөдө кийбесе да болот деп. Мен деле билем, кийбесе деле болот. Мисалы үчүн мен деле билем, ооруп алган адам кийбей деле койсо болот. Бирок биз билбейбиз да, ким ооруп адам, ким ооруп эмес адам. Анан кантип ограничить этебиз? Ошон үчүн бардыгына маска кийсин деген ошон үчүн да. Кырдаалга жараша тандалып алынган шаар жана айрым аймактарда коронавирустун жайылышы жана байланышы жогорку чекиттер көп. Алардын саппашында баш калабыз турат. Карантин кирген борбордо дагы ар бир тиешелүү талаптар аткарылышы керек. Анткени бардык республиканын аймактарын бириктирген борбор калада абал кубантарлык эмес. Бишкек шаарында 272 киши ооруга чалдыкты. Бул абдан көп сан. Андан сырткары 90 ашык өзүнүн ушундай ачактары бар. Ошондуктан сураныч, урматтуу шаар тургундар, колуңардан келсе эшикке чыкпаңыздар, карантинди сактаңыздар. Анткени бул вирус абдан куу вирус болуп атат, билбей атабыз кандай жүрүшүн. Ошондуктан кол жуунук унутпаңыздар, санитардык режимди сактаңыздар. Талаптар ар бир адамдын колунан келе турчу иш. Чектөөлөр ар бир өлкө жаранынын ден соолугуна жана өмүрүнө коркунуч жараткан коронавирус илдетинин жайылышын токтотуу үчүн. Андыктан бардык санитардык карантиндик эрежелерди сактаңыздар. Эгер талаптар тиешелүү деңгээлде аткарылбаса, кайрадан өзгөчө абал режимин киргизүүгө туура келерин республикалык штаб кулак кагат. Айзагам Чебекова, Жантай Макенов, Пирамида.